Ош шаарындагы Карагай Курулуш компаниясынан эки комнаталуу бөлмөнү издеп жатасыздарбы? Анда мына ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Биз бисмилла рахмани рахим дегенде эле залга кирип келели. Бисмилла рахмани рахим, келиңиздер, туугандар. Бул сиздердин жаңы алынып аткан сиздердин үйүңүздөр. Караңыздарчы, туугандар, охо, ремонтту байкасаңыздар, ремонттор вообще дерзкий, өтө сонун болуп, дизайндеги ремонттолгон. Биз залда турабыз, туугандар. Бул жак күн батыш жагы. Азыр биз сиздерге Оштун панорамасын ушул жерден көрсөтүп коелу. Эгерде сиздер ушул үйдү алган болсоңуздар, Ош шаарын мындайча алганда үстүнөн карап отурасыздар. Алдыңыздарда жаңы курулуштар түшүп атат, бала бакча, мектеп, кыскасы, баардыгы бар. Жада калса, бул тарапта Сулайман тоого да жакынсыздар. Караңыздар, туугандар, эхей, эң мыкты сапаттагы айнектер, эшиктер, өзүңүздөр көргөндөй эле. Бул жаңы ремонттолуп бүткөн. Ар бир комнаттарда бирден теплый пол бар. Бул жакта, караңыздар, ТВ зона. Мына ушул жерге соңку ТВ зона кылып, телевизорлорду да уюштурсаңыздар болот. Потолокту байкасаңыздар, туугандар, мына потолокту караңыздарчы, өзгөчө дизайндагы люстра. Негизи Карагай Курулуш компаниясы өтө сонун кылып үйлөрдү салып атат. Өзүңүздөр билгендей эле, эң мыкты сапаттагы эшиктер. Туугандар, эми мен силерге азыр кухняны көрсөтүп өтөйүн. Бул жакта биздин апалар, жеңелер, эжелер мына ушул жерде сиздерге даамдуу тамактарды соңку даамын чыгартып жасап берет. Мынакей, туугандар, охо, караңыздарчы, сиздер алып аткан домдун кухнясы да. Кухня өтө дерзкий жасалыптыр. Байкасаңыздар, туугандар, көрүп алып суктанасың го чирккен. Мен дагы бул жактан дагы мынакей панораманы көрсөтүп өтөйүн. Караңыздар, панорама. Охо, оператор мырза, бир сонун кылып панораманы биздин көрүүчүлөргө, подписчиктерге сиз көрсөтүп коюңузчу. Караңызчы, эхей, мына алдыңыздарда эле двор кеңири, машинаңыздарды парковкаларды аябай кеңири. Бул жакта жаш балдар ойноп атышат, машиналарын токтотушуп коюптур. Мынакей, караңыздар, өтө сонун. Мынакей, туугандар, айта берсең, чын эле Карагай компаниясы бул өтө мыкты сапаттагы үйлөрдү куруп атат экен. Дизайндери дагы өзгөчө. Карасаңыздар, мына дизайндерди байкаңыздарчы, машалла, өтө сонун. Эң мыкты сапаттагы кафелдер дагы төшөгөн, электричествосу дагы жакшы, суулар, отоплениялар баары келген. Жада калса, мынакей, газ дагы бар насага. Туугандар, айтып бүтсөң, айтып бүтпөйсүң да сөз мененчи. Мындайча алгандачы, люстраны дагы көрсөтүп койсоңуз, өзгөчө дизайнде сонун люстралар. Бундай люстра бир гана Карагай Курулуш компаниясы кылат. Туугандар, караңыздар, эми мен сиздерге экинчи бөлмөнү айтып өтө турган болсом, бул экинчи бөлмө. Сиздер жумуштан чарчап келгениңиздерде да мына ушул бөлмөдө сиздер эс алып дем аласыздар. Мынакей, бисмилля рахмани рахим, караңыздарчы, мына сага уктоочу бөлмөңүздөр. Чоңдугу чоң. Мынакей, паркеттердин дагы эң жакшыларын коюптур. Ремонттору моющий обойлор, обойдун сыртынан дагы краска берилген. Бул тарапта терезесин да ачып көрсөтсөм. Мен силерге, туугандар, түшүнүктүү болсун деп, терезелердин, ар бир комнаттын терезелерин ачып көрсөтүп атам. Бул күн батыш тарабы. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, панораманы дагы байкап атасыздар. Бул жакта Сулайман тоо, ХБК, район, Кудайберди запчасть базарлары дагы бар. Айнектерине келген болсок, айнектери дагы өтө жакшы, дизайндери дагы өтө сонун. Ар бир комнатанын люстрасын байкап атасыздарбы? Мынакей, байкасаңыздар, карасаңыздар, дерзкий болгон люстралар, өзгөчө болгон проект да. Чындыгындачы, көрүп алып, мындайча айтканда, сүйүнөт экенсиң. Отоплениялар да өтө жакшы иштейт экен. Эми бул тарапка келе турган болсок, бул жагы санузел. Мына ушул жерде өзүңүздөрдүн буюмтериңиздерди мына ушул жерде сактасаңыздар болот. Санузелди дагы ремонттору жакшы, өтө кичинекей эмес, чоң. Туугандар, бизге эң керектүү, негизи баарыбызга эле керектүү бул ажаткананы мен силерге көрсөтүп өтөйүн. Келиңиз, ажаткананын ремонтун байкаңыздарчы, туугандар, кандай жасалыптыр. Өзүңүздөр баа бериңиздер, комментарийга жазыңыздар. Мынакей, туугандар, карасаңыздар, эхей, мынакей. Эми ажаткананы неге көп көрсөтүп турдуңар десеңиздер, туугандар, бул Карагай Курулуш компаниясы негизи дерзкий проекттер кылып атат экен. Так, суусуна текшерип көрөлү. Ушунча болуп калды. Мынакей, туугандар, суусу дагы өтө сонун келет. Мынакей, туугандар, тарат алганга сонун болгон. Негизи ар бир домдордо ушундай курулуш жасалып атат. Караңыздар, тарат алганга да силер кыйналбайсыздар, ысык суу, муздак суусу бар. Мен бул жерде эмнеге көп туруп калдым? Өзүнчө раковинасы менен. Эң маанилүүсү, мага жаккан жери, сиздерге деле жагат деп ойлойм, караңыздар мына шкафтарды. Ажатканада да дерзкий ушундай сонун шкафтарды ушул местого орноштуруп коюптур. Шкафынын сапаты дагы жакшы экен, ортосунан эки жака ачылат экен. Туугандар, караңыздар, өтө сонун. Эми бул зал, прихожка деп да айтсак болот. Бул тарабына келе турган болсок, эмне деп ойлойсуздар? Эмнени биз өткөрө берейин дедик? Биз, албетте, эч нерсени өткөрбөйбүз. Мынакей, туугандар, караңыздар, мен кирейин. Өздөрү көргөндөй эле, бул душ. Мына ушул жерде жуунуп таранып, эртең менен жумушка же сапарга чыгып келатканда, мына ушул жерден жуунуп, мына күзгү, ого, мына күзгүнү да байкаңыздарчы, туугандар. Бул азыркы заманбап, өзгөчө стилдеги күзгүнүн бирлери да. Зерикпей элесиздерби? Биз силерге ар бирин детально көрсөтөйүн деп атам, туугандар, колумдан келишинче. Бисмиллахи. Мына сага жагып коесуз, өзгөчө. Кайра кааласаңыз, басып койсоңуз, өчүп калат. Эми где-то бир 80 же 100 литрдеги Аристон да койгон. Мына сушилкалар дагы бул жерде бар, электричество дагы бар. Кааласаңыздар, сушилканы жерге тапсаясыздар дагы, кийимиңиздерди кургатсаңыздар болот. Бирок кайра сушилканы үйдөн чыгып жатып суруп коюңуздар. Мына өзгөчө стилдеги смесительдер деп койчу беле. Мынакей, туугандар, кафелдери дагы өтө сонун. Кыскасы, айта бере турган болсок, бул үйдү негизи өтө сонун кылып салыптыр. Эми, туугандар, 10 этажга, сегизинчи кабатында квартираны биз силерге реклама кылып берип атабыз. Канча метр квадрат деген болсоңуздар, туугандар, бул общий, жалпы аянты 70 метр квадрат. Ар бир метр квадраты 1200 доллардан эсептелип атат экен. Мен кайта эле азыр залга кирип келдим, туугандар. Мынакей, эгерде кимде ким мына ушундай Карагай курулуш компаниясынан үй алам деп жаткан болсоңуздар же эки комнаталуу, ушул видеону тууган уруктарыңыздар менен сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуздар. Ушул видеого лайк басыңыздар, комментарийге ой пикириңиздерди калтырыңыздар. Сиздерден колдоп отургандар жок дегенде бир лайк басып, каналга сөзсүз түрдө калтаңыздар. Мен силерге азыр үй ээсинин телефон номерлерин оозеки айтып өтөмүн, сиздер анда эмесе жазып алыңыздар, туугандар. 0998 22 10 22, мына ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. WhatsApp дагы, связь дагы бар. Эми, туугандар, варианттарына келе турган болсок, ипотека жолу менен дагы алсаңыздар болот, кааласаңыздар, ипотека жолу менен и дагы башка варианттары дагы бар, туугандар. Мынакей, туугандар, биз сиздерге колубуздан келишинче аракет кылып, ар бир бөлмөлөрдү детально көрсөтүп чыктык. Колдоп коюңуздар, туугандар. Эгерде кимде ким үй, бизнес, турак жай реклама кылам десеңиздер, анда бизге кайрылыңыздар. Биз сиздерди баарыңыздарды жакшы көрөбүз. Эгерде сатылып жаткан квартираны кантип таап келебиз десеңиздер, мен силерге адресин, ориентир кылып айтып өтөйүн. Картага Ависенна 10А деп жазасыздар. Ориентир Бакай банктан оңго бурулганда Орто Азия, бул жерде жатаканасы бар, мындайча айтканда, отель, ошонун эле жанында жайгашкан. Эми, туугандар, мына көчөгө келе турган болсок, караңыздар, көчөсү аябай кеңири. Бул жерде эжекелер, жаш балдар баардыгы тең ойноп аткан убак данный времяда. Карасаңыздар, парковкага келе турган болсок, минус биринчи этажга түшсөңүздөр, парковка дагы бар, ал жакта аябай кеңири экен. Кыскасы, кечки маал жумуштан, банядан же бассейнден же тренировкадан кечирээк келип калсаңыз, тууганым, парковкага коесуз дагы, өйдөгө чыгып эс аласыз квартираңызга. Эми, туугандар, биз толук маалыматты, биз номерлерин дагы айтып өттүк. Мына ошол агабызга чалып, байланышка чыгып, толук маалыматты дагы алсаңыздар болот. Так, бул жактан эсептегенде, кирип келгенде экинчи подъезд, эгерде бул тараптан эсептесеңиздер, биринчи подъезд болуп айтылат. Мынакей, туугандар, сегизинчи этажда сатылып аткан квартираны биз силерге колубуздан келишинче жакшы обзор кылып көрсөтүп бердик. Кимде ким үй жай, турак жай реклама кылам десеңиз, анда ОХОго кайрылыңыздар. ОХО сиздердин турак жайыңыздарды ОХОдой кылып реклама кылып берет. Ассаламу алейкум.